Саламатсыздар бе? Бул Оштогу Учкун мал базары, жаңы базар. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мына базардын чекесинде мындай пирожки, тест атымдарды сатып аткан эжелер да иштеп атат. Мына ал жакта дагы уюштурулган. Негизги коттон киргенде мына тосмонун ичиндеги. Сол жака бурулганда киргенде эле түз мына навестин түгү чарымы. Кой базар. Мына ушул кой базардан бүгүн бир аз сиздерге маалымат бермекчибиз. Эч жакка алыстабай туруңуздар. Мына асты шагыл. Жакшы отуруп элек. Учкундагы мал базар жакшы уюштурулду. Мына жерге буюрса койлор, эчкилер байланат экен. Азыр темир буюмдарын алып келип ушул жерге установка кылып атыптыр. Мен мына кочкорлордон баштайм азыр. Ассалому алейкум, ага. Кандайсыз? Канча деп атасыз эми кочкорлорду? Базарга карап элди 15 деп атабыз эми. 15 деп атасыз ушул кочкорду. 15 миң сомдук кочкор экен. Айтса боло беребизби? Айтың. 15 миң сомдук кочкор. Наркыңыз канча? Наркы эми ошондой эле. Экөө тең 15 миң сомдон экен, а? Кочкорлоруңуз. 15 миң сомдук кочкорлор экен. Анын жанында дагы бир кочкор турат. Бул бир аз шогураак окшойт, а кочкоруңуз? Канча деп атасыз эми муну шокту? 15 кеми бар. Шустрыйды. 15 миң сом кеми бар. 15 миң сом кеми бар кочкор экен. Анын жанында мына жерде дагы бир шустрый турат. Канча деп атасыз эми? Курсагы ачык окшойт, а? 12 миңге берем. 12ге бересиз? Ооба, берем. 2 жашар кочкор. 2 жашар кочкор. 2 жашар кочкор 12 миң сомго берет экен. Азыр мына сото ала келген экен, сото жеп атат. 12 миң сомдук кочкор. Э, сен канча кылып койдуң экен? 15 миң сом. Экөөбү? Экөөнү 15 миң сомго бересиң, а? А, жакшы баа. Экөө 15 миң сом экен. Мына жерде дагы кочкорлор турат. Ассалому алейкум. Кандайсыз ака? Канча деп атасыз эми буларды? Бир кочкорлоруңузду тартып көрсөтүп коеюн эми. 10 миңден де. Ар бирини. Ар бирини 10 миң сомдон. Канча жашар кочкорлор булар? 2 жашар кочкорлор. 2 жашар булар, а? 12 миң сомдон. 12 миң сомдон. Мына караңыз деле ошондойбу? Жүнү раса узун го, мурдагы жылдагы жүнү да бар окшойт мунун. 12 миң сомдук кочкор. Канча кылып койдуңуз? 11.5 10.5 11.5 кайсы? Карасыбы? Карасы 11.5. Наркыңыз 10.5. 11.5 10.5. Мына караңыздар, 2 кочкор чыккан. Жүндөрү узун, 2 жашар кочкорлор, а? 2 жашар кочкорлор. Бүгүн базарга мына ушундай кочкорлор көп чыккан. Ассалому алейкум, ага, кандайсыз? Канча деп атасыз кочкорлорду? А? Ооба, агыны. 14 деп атасызбы? Берки караңыздычы. 12. Мына бул 12 миң сом, мына бул 14 миң сом. Куйругу жакшы экен. Этти жакшы кылат буюрса. Эмеси майы дагы жакшы экен. Сиздики. Канча деп атасыз? Раза соя турган го муну? Канча деп атасыз? 9 миң сом. 9 миң сом. Семиз. Караңыздар. Тептегиз го үстү, а? Семиз. Дирпилдейт го мунуңуз? 9 миң сомдук союш. Кочкор. Эң семизи дейт. Экөөнү жетелеп чыктыңызбы? Канча деп атасыз эми бул экөөнү? 20 миң деп атабыз. Экөөнү бириктирип 10 миң сомдон туура келеби? Мынабул 9 миң сомдон, мынабул 11 миң сом экен. Экөө биригип 20 миң сомдук кочкорлор. Мына жакты да көрөбүз азыр. Мына чекеде бир абам турат. Канча деп атасыз бул кочкорлорду? Мынабул чоң ортодогу 20 деп атасызбы? Канча жашар бул? 20 миң сомдук кочкор. Мунуңуз текеге окшоп шоктонот го. Мына караңыз канча? 13 деп атат. 13. Сиздикичи мынабул? 16. 16. Наркычы? Сары. 16 миң сомдук кочкор.
жакшы көчкөрлөр экен. Караңыздар. Мына алганда ушундай көчкөрлөрдү алыш керек да өзү. Бакканда да ушундай көчкөрлөрдү багыш керек. Өтө жакшы. Мынанда дагы көчкөрлөр турат. Катаар крест кылып байлап коюптур. Канча деп атасың сен, ака, буларды? 10,000 кам бар. 10,000 тегиз бардыгы. 10,000 сомдук бирдей көчкөрлөр экен. Караңыздар. Мектептеги окуучулар дагы кылып тизип коюптур. 10,000 сомдук көчкөрлөр. Мындай бир көк көчкөр турат. Куйругу чоң экен. Бул канча сом? 20,000 сомдук көчкөрбү? Муну уктап атабы? Жок, жакшы эле. 20,000 сомдук көчкөр мына. 2 жашар. Көчкөр чыгырбаган. Мына көчкөр соода болуп атат, караңыздар. Куйругу өтө сонун экен. Канча деп атасыз таксы? Буну 28,000 акыркысы. А? 28,000. 28,000 деп атасыңар. Канча кылып койдуңуздар? 14,000. 14,000 кылдыңыз. Жакшы баа болуп тур. Давай, соодалашыңыздарчы көрөлү. Батыл Хасан. Ошобу? Хасан. Ошондо. Караңыздар мына. 14,000 бересиң бол. Мен бербейм. 25,000 бер. Бул ошентип бул көчкөр сатылбай калды. Канча болду? Алып кетип калды го көчкөрдү. Канча кылып койдуңуздар? 13,000. Жакшы, жакшы баа болуп тур. Мына көчкөрлөрдү да көрсөтүп коелу. Канча деп атасыз? Ака? 7,000 деп атам. 7,000 деп атасызбы? Ушу баланы өзүнө бир сатып. 7,000 сатыла турган көчкөрлөр экен. Сизди да тартып коем, ака? Анан кыздар, келиндер сурап жүрбөсүн менден, ушул аканы таап. Таап бер эле, таап бер деп анан. Көчкөрлөрдү кай жеринде турат? Канча деп атасыздар мынаны? А таксыр? Баасын айтып койсоңуз? Баасын айткысы келген жок. Канча кылып койдуңуз койлорду, ака? Канча деп атасыз? 7,000. 7,000 сомдук койлор экен. 7,000 сомдук койлор. Сизги канча, ака? 9,000 сомдук кой. Соолук уул? Соолук кой экен. 9,000 сом. Союшка жарайт. Канчадан деп атасыз? 5,5. 5,5. Караңызчы. 4,000. Мына коюңуз 5,5 сом, а? 4,000, 5,5. Мына жерде соода болуп атат. Соодаңыздарды берсине, канча деп атасыздар, акалар? Канча деп атасыз койлор? 7,000 деп атасыз. 7,000 тандап алышы. 7,000 сомдон тандап алышы койлор экен. Канча тиш мүнүңүз? 4 тиш. 4 тишпи? 6 тиш. 4 тиш, 6 тиш койлор. Ода кисилер татпагонуна кисил. Канча деп атасыз, ака, бул соолук койлорду? Соолугу мына 8, мыналар 6. Мына эки чекедеги 6. Ортодогуңу 8,000, а? 8,000. Канча тиш булар? 2 тиш. Тишин ачыңчы көрөлү. 2 тиш экен, а? 2 тиш. 8,000 сомдук кой. Дальше жүрөбүз. Мына бул көчкөр окшойт, а? Канча деп атасың муну? Мүйүзү бар экен. А? 11. 11,000 сом. 11,000 кеми бар көчкөр экен. 2 жашар экен, а? 2 жашар көчкөр. Мына жерде дагы койлор турат, азыр койлорду да сурайбыз. Канча деп атасыз, таксыр? Койлорду. 7,5. 7,5. Мына эки чекедеги 7,5. Сарыңызчы? Сары 9,000. 9,000 сом. Боозу окшойт, а? Боз. 9,000 сомдук боз кой. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Койлоруңузду бир тартып коеюн, ака. Канча деп атасыз эми? 4,5 деп атам. 4,5. Булар былтыркы козуларбы? Токтубу? Быйыл жазда 2018 февраль мартта туулган козулар экен. Канчадан дедиңиз? 4,5. 4,5 сомдон. Кеми бар экен. Бир аз соодалашып ушу 4,000 үстүндө алсаңыздар болот экен да ушул козуларды. Жазда туулган козулар. Алайдын го. Кана? Алайдын каеринде жүргөн бу? Дарротто. Чоң алай дейң? Чоң алай. Бул топоздой го, э? Ооба. Караңыздар. Көрүнүшүн караңыздар. Канча деп атасың эми муну?
6,500 кеми бар. Аюудай, топоздой болуп калыптыр. 6,500 сомдук Чоңолайдын Дароткоргон айылынан келген кой. Не дейсиз? Жасында бир тартпай. Жок, тартпай эле. Жасын тартпай жасын. Сиз канча деп атасыз ака? 6,000. 6,000 сом. Мына агыңыз 6,000 сом, а? А, бу караларыңызчы? 6,500. 6,500. Боз койлор экен. Мына ичи чоң болуп турат. 6,500 сомдон ушуну алсаңыздар болот. Канчадан деп атасыз бу козуларды ака? 3000'den kamı var da ota. 3000'den kamı var da ota, ha? Ola. Bu cayda tuğulgan okşaydı kozlarınız. Cayda kozlar da. Kayerde tuğulgan, kayerde cürgen kozlar. Cayla da değil mi? Kaysi cayla da, karasu da, çoğulay da, olay da. Alaycak da olay da, cayla. Alaycak da cürgen kozlar eken. Kançadan de ota sen, bol uçun aydın çıbı? Bol uçun aydın, 3000'de otam kamı olat da, bizde pazar dosun aydın. O, şunday, o, şunday. Pazarınızı versin de, çakış kozlar da. Сода болот деңиз. Сизге канча таксыр? 3,5 сомдон кичинекей козлор. Ушуларды алып коюп, үйдө майда-чүйдө почок, жалбырак бир нерселерди берип, багып, бир аз чоңойтуп союп жесе болот, а? Жем сурабайт. Жем сурабайт. Чөп ташап койсоң жүрөт. Кепшей тепшей айтканын көрдүңбү? Жок. Тени таза. Кепшей айткан кепшей. Ооба, ден толук таза да. Мен эми ушул чыгарылышты, ушул видеону ушул козулар менен жыйынтыктайм. Козулардын ээси менин жанымда. Канчадан деп атасың бул козуларды? Баасы 4000'ден. 4000'ден, а? Тандап алышыбы? Тандап алышы 4000'ден. 4000 сомдон козулар экен. Козу көптү сизде? Козу азыр 10 чакты козу калды. 4000 сомдук козулар экен. Урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү, бул чыгарылышта сиздер Оштогу Учкун мал базарында сатууга чыккан койлорду, кочкорлорду, козуларды, соолук койлорду көрдүңүздөр. Баалары жагымдуу эле. Мен сиздерге ийгилик каалайм, ден соолукта болуңуздар. Ушул видеону аягына чейин көргөн болсоңуздар, мен сиздерге терең ыраазычылык билдирип, таазим кылам. Ар дайым бар болуңуздар, биздин каналды көрүп туруңуздар, Учкун мал базарына келип турсаңыздар болот.